Мекендештер, мына, «Ихсан» некоммерческий кооперативден кечээ 18-сентябрда Ош шаарында бир жылдык отчет болгондо төрт коляска тапшырылды. Ошонун бирөөсүн Кош Айыл Бедилге, Таш Көмүр шаарына бөлдүрдүк эле. Таш Көмүрдөн Ошко барып келиш, бул узак жолдо өзү дагы баспаган адам кыйналбасын деп маршруткада. Анан Эдилдин достору кошулуп барды. Анан колясканы алып келип, бүгүн мынакей отчет катары мынакей тартып, анан жөнөтүп коебуз. Анткени коляска эртеңки күнү кимге кетти, кайда кетти деген дагы нерселер болбосун деп. Могу Эдил өзүбүздүн жердеш бир тууганыбыз, Таш Көмүр шаарынан. Өзү дагы аябай динге бекем, жакшы, биз менен бир тууган. Анан колясканы ихсан кылып берген бир туугандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Ассалому алейкум. Биз ушу досубуз колдоп барып келдик Ош шаарына. «Ихсан» корпоратив компаниясына чоң ыраазычылык, иштериңерге ийгилик, баардык жакшылыктарды каалайбыз, өркүндөп өсө бергиле. Ушундай муктаж адамдарга ар дайым пайдаңар тийип, ишиңерден оңунан бере берсин ишиңер. Ошо. Ассалому алейкум, урматтуу ушу «Ихсан» корпоративдин мүчөлөрүнө жана терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздердин ар бир берген садакаңыздар дагы жакшы. Садака эки түргө бөлүнөт: ачырым жана жашырым. Сиздер берген ушу ачык садакаңыздарды кабыл кылган болсун Алла Таала. Канча деген инсандарга мынакей пайдасы тийсин, өзүңүздөрдүн биринчи эле ишиңиздерге ар дайым ийгилик коштосун Алла Таала, эч бир жамандыктан алыс кылсын, ар дайым ишиңиздер жүрсүн. Азыр бул жерде дагы мындай болуп атат да. Бул Эдил менен экинчи адам дагы буга жардам берип алек болчу да. Азыр бул аябай жакшы да, өзүнө ыңгайлуу. Мынакей үйдөн дагычы өзүң да айтып өтсөң коляска жөнүндө. Эми баягы сен колясканы толук түшүнөсүң да. Ассалому алейкум. «Ихсан» корпоратив курулуш компаниясынын жалпы жамаатына ушуну каржылап, ушундай мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ушундай шарт түзүп берген жамаатыңарга толук ыраазычылык билдирип кетем. Аллахым ыраазы болсун. Бул менен көптөгөн нерсени жеңилдеттиңер да. Себеп дегенде, бул мисалы бир туугандарым бар, кудайга шүгүр, а бир туугандарым өздөрүнүн жумуштары менен, мисалы, үйдөн бир жака кетип калса, мисалы, өзүм бул коляска менен көп нерсени бүтүрөм да. Мисалы, бара турган жерим болсо, бара турган жериме өзүм колясканын жардамы менен барып, көптөгөн жеңилдиктер болот. Азыр мына өзүңөр көргөндөй эле, мына көп ушундай чоң мотор. Ошо, рахмат, Алла ыраазы болсун. Жалпы жамаатыңарга чоң рахмат. Болду.